2019 жылы Кыргызстанда старт алган ачык коомчулук, ачык массалык маалымат каражаттары долбоорунда региондордогу көйгөйдү чечүүгө көбүрөөк басым жасалган. Бир жылдык иштин жыйынтыгы 9 негизги багыттан турган медиапланды айтсак болот. Багыттар төмөнкүлөр: адамдын укугу, медиа сабаттуулук, экология маселелери, миграция, жаштар саясаты жана социалдык өнөктөштүк. Для решения этих региональных проблем. Бул региональдык көйгөйлөрдү чечүү үчүн биз ачык диалог аянтчыларын колдондук. Анда бийлик өкүлдөрү жарандык активисттер менен жолугушуп, маселени чечүү жолдорун ачык сүйлөшүчү. Мында аянтчадан жетине өлкөбүздүн ар бир регионунда уюштурдук. Диалог аянтчасындагы талкууга алынган негизги темалардын бири регионалдык өнүгүү маселеси. Маселен, Баткенде облустун өзгөчө экономикалык статусу долбоору талкууланган. Бул жерде мен ошо өнүгүү концепциясы боюнча, мөөнөтү боюнча суроом. Бул 10 жыл мен жеке оюмча бул көп деп ойлойм, анткени буга чейинки бийликтин өнүгүү программалары болгон. Жана мындай иштелип аткан проекттер да бар да. Ошолор эмне үчүн дагы кайра дагы 5 жылга аны артка тартышыбыз керек деген ой. Кайракы жерди суугат жерине категориясына өткөзүү боюнча трансформация маселелери бул толугу менен жоопкерчиликтин маселеси да. Бирок биз ушунчалык 30 жылдан бери өзүбүздөн өзүбүз коркуп, өзүбүзгө бөгөт куюп, коррупциядан коркуп туруп, өзүбүздү ушунчалык чектеп салдык, баарын бюрократияга айландырып салганбыз да. Эми биз ушунун арасынан бир консенсус таап, орто четин таап. Кыргыз-тажик чек арасындагы акыркы мезгилдеги окуяларга байланыштуу чек ара көйгөйү да сүйлөшүлдү. Биз кырылып жоголуп Баткен эли жоголорок. Эмне үчүн кара отура жоголуп бийлик? Бизге тынчтык керек Баткен элине. Эмне үчүн ошону көрбөйсүңөр? Тиякта депутаттар отурат, алар келип кабыл алган жок, наверное, келип кабыл алгыча уруш бүтөт, согуш да бүтөт, кырылып бүтөт эл. Ал эми Караколдо Ысык Көл регионунун туристтик тармагын жана экономикасын өнүктүрүү көйгөйлөрү көтөрүлгөн. Все знают, что Ысык Көл очень богат термальными источниками. Ысык Көлдө термалдык булактар бар экени баарыбызга маалым. Аларды колдонуу жылдын бардык мезгилдеринде туризмди өнүктүрүүгө шарт түзмөк. Андан тышкары туристтик секторго электр энергиясынан үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк берет. Туристтик секторуна потребление электроэнергии. Көз карандысыз эксперттер салттуу туризм менен ден соолукту чыңдоо багыттарынан тышкары экономиканын башка тармактарында активдүү өнүктүрүүнү сунушташты. В наших горах эти земли никогда не видели ни грамма ни. Биздин тоодогу жерлер 1 грамм пестицид химикат көргөн эмес. Суусу таза, абасы таза. Башкача айтканда биз экологиялык жактан таза продукция да алабыз. Анын бардыгын экспорттосок болот. Бул багыт боюнча региондо биз менен эч ким атаандаша албайт. В этом регионе с нами в этом конкурировать не сможет. Бүгүнкү күндө экология Кыргызстан боюнча курч турган маселе. Ошондуктан ал бир нече диалог аянтчаларынын талкуулана турган темаларына кирген. В городе Майлысу, в поселке Минкуш. Майлысу шаарында Минкуш, Каджысай, Шекавтар айылында уран калдыктар бар. Анын үстүндө радиациянын деңгээли жогору. Кара Алта шаарында учурда иштеп жаткан комбинат бар. Ал жерде да урандын калдыктары. Торийдикиде ал дагы радиоактивдүү зат. Актүз жана Орловка айылдарында. Бул Чүй облусу. Анда да радиациянын деңгээли жогору. Бул калдык сактоочу жайлардын бардыгы дарыялардан алыс эмес жайгашкан. Алар чоң коркунуч туудурат. Большую опасность. Экологиялык абалдын бузулушу өлкөбүздөгү чоң шаарларга мүнөздүү көйгөй. Чүй облусунда өткөн диалог аянтчасында эксперттер түзүлгөн кырдаалдан чыгуунун жолдорун сунушташты. Риски, которые, как вы видите. Биз көрүп турган тобокелчиликтер бул курулуш, Бишкектин калкынын өсүшү, ички миграция абдан чоң. Демек нормаларды да жогорулатуу керек. Өлкөбүздө автотранспорт абдан көп. Биз Европа өлкөлөрүнөн да ашып түшөбүз. Анан учурдагы жалгыз туура чечим. Кандай чечимдер бар? Анын бири жашылдандыруу. Биз так ушуну сунуштап жатабыз. Анан албетте, эң кызуу талкууну жараткан тема миграция маселеси болду. Бул көйгөй Кыргызстандын бардык региондору үчүн актуалдуу. Бүгүнкү күндө эксперттик баалоолор боюнча 1 миллиондон ашык кыргызстандык мигранттар чет өлкөдө жүрүшөт.
Кыргыз Республикасынын эң бирден бир орчундуу баягы эң негизги саясий баягы маселелери болуп бул биздин жарандарын чет жерде жүргөн убагында алардын эмгек укуктарын коргоп. Диалог аянтчаларында чет өлкөдө жүргөн мекендештерибиздин көйгөйлөрүнөн тышкары ички миграцияны төмөндөтүү ыкмалары да талкууланган. Эгерде ушундай эле кайрадан эле ошо келген инвестицияларды Бишкекке, Токмокко, Ошкого келе берсеңиздер, биз ошол региондордон кайрадан эле баягы ички миграцияны күчөтөбүз деп андай инвестициялар сөзсүз ушул Нарын, Талас, Чоңалай, Лейлекке өтүш керек андай инвестициялар. Себеби биз миграция, обратный миграцияны кылбасак ошол региондорду жоготуп коюшубуз коркунучтары бар. Эмгек миграциясы бир топ социалдык көйгөйлөрдү жаратат. Биринчи кезекте бул мигранттардын үй бүлөлөрүнө терс таасирин тийгизүүдө. Нарын шаарында болсо бизде болгон Ары Тилек деген гана кризистик борборубуз бар. Ошого гана турмуштук оргудал алган үй бүлөлөр бирок убактылуу гана ала алабыз да. Бирок ошол эле учурда аяка саналуу бюджеттен мамлекеттик заказ менен иш алып барабыз да. Анан быйыл ошо эме болсо көбүрөөк ушуну ачып быйылкы социалдык маселелердин эң көйгөйү азыр ушул мигранттын балдары. Балдардын бул жакта калганы, ата энесинин тигил жака кеткени бул дагы бир чоң тобокелчиликтерге алып келет экен да. Анткени статистиканы алып карай турган болсок жанагы зордук зомбулукка учурап аткан балдардын көпчүлүгү ушул мигранттардын балдары болуп атат да. Андан тышкары маанилүү темалардын бири өлкөбүздүн өнүгүүсүндөгү жаштардын орду тууралуу болду. Кыргыз Республикасындагы цивилизациялык мамлекет деңгээлине өсүп жетиш үчүн ошол үч багыт бири биринин карым катнашын биз жөнгө салышыбыз керек. State market, civil society, то есть мамлекет, жарандык коом жана экономика же болбосо баягы бизнес чөйрө. Ушул үчөөнүн ортосундагы карым катнашты жөнгө салышыбыз керек. Бул жерде дагы мен баса белгилеп кетким келет, жаштардын орду өзгөчө. Ачык коомчулук, ачык массалык маалымат каражаттары долбоорунун 6 айлык кызуу иш алып баруусунун натыйжасында Кыргызстандын ар бир регионунда 7 диалог аянтчалары уюштурулган. Ага 350-дөн ашык жарандык активисттер, журналисттер, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышкан. Ачык талкуунун жүрүшүндө көптөн бери чечилбей келген маселелерди чечүү жолдору иштелип чыккан. Бул өз кезегинде долбоорго диалог аянтчаларынын негизги максатын ишке ашырууга шарт түзөт. Все вопросы, которые были подняты на диалоговых площадках. Региональдык аянтчалардагы бардык маселелер бир документке бириктирилет. Биз аны өкмөткө өткөрүп беребиз. Сунуштарыбыз өлкөбүздүн маалыматтык коопсуздук жол картасына кирет деген ишеничтебиз. По информационной политике нашей страны.